Сүйлөгөндө духуң көтөрүлөт, рухуң көтөрүлөт, элди дайыма көтөрөт. Дагы эле жапжаш бойдон биздин легендабыз Гүлшайыр Садыбакасова. Ноокаттын сары алтынына бир кол чаап койгулачы. Рахмат, чоң рахмат, рахмат. Бүгүнкү тойлордун эң жакшысы, эң урматтуусу, эң бийик деңгээлдеги өздүк майрам, 50 жаш кутман курак. Бул жакшы адамдарга насип кылат. Кыргызстандагы эң чоң район бул Кара Суу району. Кара Суу районунда 470 000 калк жашайт. Ысык Көл облусунда 470 000 калк жашайт. Мына ушундай чоң, салаваттуу, калкы бийик даражага жеткен Кара Суунун кулуну Байыш мырзанын бүгүнкү 50 жылдык мааракеси менен ушул жерде турган шоу бизнестин өкүлдөрүнүн атынан куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Байыштайдын тоюна дайым келебиз, мен да Оштон дайым учуп келем. Себеби биздин көз алдыбызда кичинекей кезинен фортепианоны, иониканы, ал кезде ионика дейт элек, ойноп, Динаранын тобунда жаркыраган, өздөрүнүн жүздөрү менен чыгып, Кыргызстанга тез таанылган эң таланттуу үй бүлөнүн таланттуу кулундары Байыш менен Жанышты билбеген Кыргызстанда бүгүн адам жок болуш керек деп ойлойм. Анан тез эле чарчап калышат бизде шоу бизнесте дагы көп музыканттарыбызчы. Жаныш менен Байыш эч чарчоо билбей, изденүү менен ар дайым жаңы чыгармаларды жаратып, жаңы чыгармаларды элге тартуулап, ушундай бир жакшы өздөрүнүн изи менен өнүп өсүп келе жаткан мыкты таланттуу мырзалардын катарындагы биздин инсандар. 50 жаш десе, мен чочуп да кеттим го, 50гө кирип калып турбу Байыш депчи. Мына ушул кутман курак 50 жаш 100гө кире турган, көп жыл жашай турган инсандардын жарым өмүрү. Жарым өмүргө сен аябай жакшы келдиң, жарым өмүргө сен издүү, куттуу келдиң. Анан бүгүнкү күндө шоу бизнестеги мырзалардын ичинде дагы бир жакшы, сен жөнүндө жакшы бир ойлор бар, тилектер бар, ошону да айтып коеюн. Уулдарыңды баш кылып, кыздарыңды баш кылып, өзүң тарбиялап, ар дайым жаныңда алып жүргөнүң элге үлгү болуп турат. Динаш молодец деп суктанабыз, сүйүнөбүз азамат экен деп. Мына ушул уулдарды колдон жетелеп, кыздарды колдон жетелеп өнүп өстүрүп атасыңар. Кудай Тааламдан силерге ар дайым эселеп эселеп сооптор болсун. Анан 50 жаш кут болсун. Кудай буюрса, 60ка чыгасың, жүгүрүп жүгүрүп жүрүп 70ке чыгасың, саксаңдап жүрүп 80ге чыгасың, томолонуп томолоп 90го чыгып, анан жүгүрүп жүгүрүп 100гө кирип, анан аркысын эми өзүң пландай бересиң. Өмүрлүү болгун, уулдан урмат көр, кыздан кызмат көр, келиндерден сый көр, күйөө балдардан сый көргөн бактылуу чоң ата, бактылуу таята болгула, чоң эне, тайэне болгула. Анан кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн. Эжем болсо ушу тойдо жакшы болот эле. Эми Кудайдын айткан деген экен, ылайым арбагы ыраазы болсун, өмүрүңөргө береке берсин, ырыс ынтымагыңар бекем болсун, тоюңар дагы бир жолу кут болсун, алтындарым. Мессага сизден кийин кантип сүйлөйбүз эми? Самая влиятельная.